Урматтуу биздин аталар, апалар, мына республика боюнча. Карылар күнүнө карата Кыргыз өзбек университетинин ректораты менен бириккен профсоюз уюму университетте көп жыл иштеп, азыркы күндө ардактуу эс алууда жүргөн карыялар үчүн 2-октябрь күнү сый дасторкон жайышты. Дасторкон четине майрамдык маанайда чогулган карыялар окуу жайдын жетекчилигине ыраазычылыктарын билдиришти. Ошону менен катар эле учурда иштеп жаткан университеттин эмгек жамаатына ийгиликтерди каалашты, билим алып жаткан студенттерге кең келечек болушун тилешти. Өмүрүн узак кылсын калган жаштардын акылы менен. Мына ушул жерге эч университеттердин алдыңкы деп койсом дагы күйбөсө керек. Ар жылы чакырганы чакырган. Быйыл келе албай турсам, кызым бир нерсе таап алып келип кетти. Мурункудай эмесмин, кызматым күчтүү. Ушу жаштарга өмүр сураймын, акыл сураймын, замананын тынчтыгын сураймын, токчулугун сураймын. Ынтымак ырысы бар, ынтымак болот. Ишке жарамдуу өмүрүнүн көпчүлүк бөлүгүн университеттин билим берүү ишмердигине арнаган карыялар жетекчилик тарабынан атайын көңүл бөлүнүп, жыл сайын бул майрамда эч кимди унут калтырбай сый көрсөтүп турганына ыраазы болуп турушту. Ошол эле учурда университеттин жетекчилиги карыялардын университеттин өнүгүшүнө кошкон салымы жаштарга өрнөк болоорун белгилешти. Биздин университеттин ректораты тарабынан, ошондой эле биздин профсоюздук комитеттин тарабынан ушуларга белгиленген атайын белектерибиз бар, сыйлыктарыбыз бар. Эң негизгиси, биз ушул карыяларыбызды, алардын көңүлдөрүн көтөрүп, майрам күнү аларды кубантып, сүйүнтүп койсок деген оюбуз. Ушул иш чара мындан кийин дагы жылдан жылга улана берет. Карыяларыбызга дагы бакубат турмуш каалайбыз, узун өмүр каалайбыз. Ушу карыялардын артынан муундар дагы жакшы келечекте өсө берсин, университетибизде өсүү өнүгүү боло берсин. Кыргыз өзбек университетинин эмгек жамааты мындан сырткары жалгыз бой карыларга карыялар үйүнө кезек кезеги менен жардам көрсөтүп турууну салтка айландырып алган. Кандай жүрөсүзбү, ден соолуктар жакшыбы? Куттуктайбыз майрамыңыз менен. Мамбет Ибраим Жаныбеков, Тарбан Алачиев, Асилбекова Нурзат, Гранит телестудиясы. Ушулар дайым тынч болсун. Рахмат.